Тергөө жүргүзгөндө, сурак алганда баары жакшы болду. Бирок козголгон мага кылмыштык иш, ал жерде эч кандай кылмыш иши жок. Мен Абдил Сегизбаевдин сөзү үчүн жооп беришим керек да. Аны Азаттык дагы, Марал ФМ дагы мага чейин 4 саат мурун даа бермей эле чыгарып берген. Мен анын профилинин сайтын, видеонун сайтын, группанын это ссылкаларын берген. Бирок мен камагысы келген окшойт, камалып атышат мынакей. Эми күтөлү буларды. Буюрса, сынбайбыз, силер баш бийик көтөргүлө. Акыйкатты айткан адамдардын баары камашат экен. Силер бек тургула, бекем тургула, рахмат силерге. Мен баардык колдоолорду сезип, көрүп, окуп аттым. Рахмат, жеткизип атышты. Мен адвокатым мына катты маамай берип койсо жакшы болот, лично эч жака чыкпасын. Кел, кел, беребиз. Адвокаттан. Бере бер. Бул эч жака чыкпасын. Соттун чечими менен өзүнчө жазып берем. А бул иштин себебин эмнеден көрүп атасыз? Сот жөн гана колго. Эме, Садыр Жапаров саат 5:30да указ чыгарбады жанагы ЭНОсторго, лжепатриотторго эме тыйып койгула депчи. 6:30да эле мени кармап кетишти. Мен ачка отурдум 6 саат. Суу берген жок, эч нерсе берген жок, ачка отурдум. Бирок кармоо шарттары, рахмат, жакшы, аябай сонун. Садыр Жапаров жаткан камерада жатып атат, сонун. Президент болуп кетсиң анда, молодец, молодец. Рахмат. Мага айтат, тамак аштар кирип атат, бирок фастфуд, бат баттан жеп туруп, бат баттан бузулуп кетип эле кирип атат да. Сухарики жанагындай эмелер кирсе, жакшы болот болчу. Үйдөн тамак, үйдөн тамак. Буюрса, баары бошонуп барат. Рахмат. Үйдөн тамак жакшы. Эми баарыбыз эле көрүп турабызбы? Так держать. Эч нерсе болбойт. Ырыс. Эч нерсе жок, кылмыш жок. Ырыс, ырыс, ырыс. Жигит эч кандай кылмыш жок. Коомчулук бул камагына жол бербейт деген ишеним. Рахмат, алдым. Бул эми бул жаш бала. Жетишпей калдым десек болсун. Көрөт кысымда. Бешинчи этажда эле карап турсаң, терезеден көрүнүп турат. Ак бурчкачы, арып чыгып, апасы менен кезиктирип койбойсуңарбы? Биз чыгып туралы. Иә. Чыкпай эле коркуп киришпейт анан. Бул жерге эле туруп туралы. Апасы менен бурчакташып учурашып. Бир аз эле шаг два кылып коелу, апасы менен кезиктирип коелу бурчтан. Мына жерде. Апа го. Эч неме, бери чыгарбай эле ар жактан кезиктирип коелучу ачык эле. Берчи, мен тосуп турайын. Иә. Ма эч ким өтпөйт, өтпөсө болот, бияктан мен көргөзүш болбойт эми апасы менен эмне болмок? Эшик ачып чык, чык. Жок, болду, болду. Жакка айттырып коебуз мурун. Адвокат катары статусун. Болот экен. Кийинкилерге келем баарына. Ырыс, сабырдуу бол, сабырдуу бол. Мен Булар биздин баарыбызды коркута албайт. Эч коркпо. Сабырдуу. Эч спокойно, биз баарына чыгабыз. Жаным. Булар ойлоп атат, ушу элдин баарын коркутуп коебуз деп. Мүмкүн президентке даярдалат. Ооба. Ооба. Молодец. Элдин баарын ушинтип коркутабыз десе, жаңылышат. Болду, Ырыс. Оюм чогулт. Оюм чогулт. Ырыс, молодец, эмнени сүйлөшүп жатасыз? Сабырдуу бол. Үмүтүбүз бар, кой берет деген. Кой бербесе, чыдап отуруп турабыз. Эч нерсе болбойт. Сөз. Адилет экөөңөр бир камерага кирип алгыла. Общение кылып жакшысын тилеп. Буларды көргөндөнчү, только гүл да. Чын. Буларга башыңды салсаң, булар минет сразу. Только гүл. Катуу сөздү деле айтпай эле кой. Сенин сүрүң ошондо. Ырыстан жүрөктөрү түшүп аткандан кийин күн өтүп калыптыр уже. Эгер оппонент Ырысты көрүп атса, 19 жаштагы баланы. 19 жаш. 19-кабинеттесиң. Абалдар чатак экен деп койсок болот. 19-кабинетте азыр 19:00дө карайт окшойт сенчи. Канат Хасанов өзү келди, көрдүңүзбү, адвокат болгондой. Келиңиз, болбой калды, Канат байке. Кандай кыласыз? Очередь те турушат. Иә, Хасанов. ИВСте канча киши жатасың? Сүйлөп тур. Эки киши жатабыз. Эки киши. Канчанчы камера? Биринчи камера. Поймал. Киргизип алышты. Жок. И жирафа не заметил. Слонами. Кыргызстан бар, күтүп атсың. Биз баягыдай эле соттобуз болдубуз. Мэр жакшы. Кыргызстандагы эки маанилүү көрүнүктүү юристтер сенин ишиңде эч кандай кылмыш жок деп комментарий беришти. Таттыбы деген юрист кыз бар го. Ошол кечээ күнү жазды. Эч кандай постторунда, жазууларында эч кандай кылмыштын курамы жок. Жок, айтып атпаймынбы, маразм. Козголгон маразм айтыптыр. Чампалап Мындан башка сөз жок. Таратып берип атам жазууларды. Там баарын дагы отур. 120 киши, 120 дагы. Не болду? Сакал жок. Эмеде ИВСте кармайт болуш керек сен дагы. Холодильник бар, айтачы. Жок, айтасың. Мен тамагым чыдап айтат, холодильник бар. Бар, айтсаң, эртең тажрыйбалуулар айтты. Холодильник бар, тамагымды холодильникке коюп. Бар холодильник. Китеп болсо жакшы. Не, мынакей. Берип койчу китеп. Берип койгулачы китеп, окуганга как. Анан беребиз үчүн. Все, окушу. Как раз кумтөр жөнүндө экен, жакында кумтөр болсо аябай актуалдуу болот. Иә. Жок, башка. Эрес, кечирип кой, китепти кармап койчу, китепти. Кумтөр маселеси боюнча как раз бул башка көз караш. Вид с Өндүрүш байке, колуңузду. Ырыс, бери карап коесуңбу? Башыңды көтөр. Эмнеси сурасаң? Кечирип каласыз. Понял. Тут еще прямой эфир был. Побольше? Да, скорее. Ну даже поддержать. Иш убакыты бүттү го. Сайгерде 10 доллар акча болду. А эмес жөнөтүп бала. А пакет тартып турасызбы? Жок, тура албайт ал. Мен талкалап кетем азыр. Азыр саатты карап көрсөңөр, или силердин саатыңар токтоп калдыбы? Я понимаю, силер сразу айтып соту недействительно, если решение чыгып калса. Жаңы кодекс боюнча эшиктер ачык болуш керек. Ачтырылат дегенде элдер жүрбөйт жакта, ичинде жүрбөй опер. Заранее айтып Атап ачтырма дейм азыр. Сот болду деп заранее. Канча жерден бери Если справедливый сот болсо, мына жерге чыгып туруп ачык деп коймок. Жүр, 2 саат жүрө аласың качка. Судья бияктан кирет азыр. Ойрон. Эгер совещательный Буяктан болуш керек. Бияка чыккан жок судья. Чыккан жок, бул ичинде эле болуп атат баары. Кайсы Совещательныйга чыкса чап. Чыккан жок да, ичинде болуп атат баары. Демек, судья жакка кирип кетпеди. Кирип кетти уже. Кирип кетти уже. Совещание 5-6 автомат илип албайбы, ошондой страшный кишилер жөтөлүп барат. Беттери жокпу? Все уже анда бүттү анда. Бүтпөйт. Кайта иштен чыгат? Кайта иштен чыгат. Мындай алып чыгып ар жагынан чыгып кетет. Анда ошо жакка карап алат. Жок, мындай. Боякта эшик бар. Эмне үчүн сотту көрбөйбүз? Ошончолук страшный государственный преступник. Меры пресечения алар жабып атат. Камабайт керек да. Байке, жаңы кодекс боюнча ачык өтөт. Күндүз ачка эле, түн болду ачка. Тамак жегенден да коркуп атышат. Жакка чыгып атат. Просто биякта азыр чуга алдырып турупсуң. Жок, тырнактай бала Ачык да. Болбойт. Кирип сурайлы. Силердин сотуңуз.